Hyundai Porter 1 2002 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 2.6, дизель, коробка механика. Мотор, коробка привозной басылган, унанын абалы жакшы, жасап оңдой турган жерлери жок. Баасы 670 000 сом. Кеми бар, тез арада сатылат, алмашуу жолу бар. Volkswagen Passat Universal уналарына үстөк акчасын алуу менен кошо. Уна Бишкек шаарында, ээсинин байланыш номери 0703 1202 85 жана WhatsApp номери 8 968 091 38 58.